Боршайком добуш эсептөө боюнча көз каранды эмес топтун жыйынын өткөрөт. Бүгүн 7 декабрда Борбордук шайлоо комиссиясы парламенттик шайлоодогу добуштардын аныктыгын текшерүү максатында түзүлгөн көз каранды эмес топтун жыйынын өткөрөт. Анда автоматтык эсептөөчү унаалардын маалыматын жана кол санаттын эсебин текшерүү тууралуу сөз болот. Талаш жараткан участоктор жана алардагы добуштарды кайра эсептөөнүн тартиби аныкталат. 28 ноябрда Кыргызстанда парламенттик шайлоо жаңы система боюнча өттү. Азыркы 120 мандаттын ордуна эми парламентте 90 гана депутат болот. Бул 90 мандаттын 54-үнө 21 партиядан 1004 талапкер, ал эми 36-сына 282 талапкер ат салышты. Депутаттыкка талапкер Таштанбеков УКМК тарабынан кармалды. Жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер Акбөкөн Таштанбеков УКМК кызматкерлери тарабынан кармалды. Акбөкөн Таштанбеков УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилгенин билдирилди. 4 декабрда Акбөкөн Таштанбековдун аракеттерине улуттар аралык жана региондор аралык кастыкты козутуу каралган кылмыштын белгилеринин бар экендигин эске алуу менен кылмыш иши козголгонун УКМК билдирген. Акбөкөн Таштанбеков жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого номер 30 ысык атта шайлоо округунан катышкан. Талант Мамытовдун үйү да, унаасы да жок. Финансы министрлигине караштуу мамлекеттик салык кызматы расмий сайтына бирдиктүү салык декларациясын тапшырган мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин күрөшчүлөрү чыгашалары жана мүлк жөнүндө жыйынды маалыматтарды жарыялай баштады. Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытовдун 2020 жылдагы декларациясы жазылган. Ал 703.355 сом киреше тапкан. Ал эми чыгашасы 550.000 сомду түзгөн. Анын турак жайы дагы, унаасы дагы жок. Жалпы басы 1.650.000 сомдук бодо малы, кочкору, жылкысы бар. Эки өлкөнүн расмий өкүлдөрү тышкы олимпиадага баруудан баш тартты. Америка Кошмо Штаттары жана Жаңы Зеландиянын бийлик өкүлдөрү 2022 жылы Пекинде өтүүчү олимпиадага баруудан баш тартты. Бул тууралуу чет элдик спорттук басылмалар жазышты. Маалыматка ылайык, Америка Кошмо Штаттары Кытайда адам укуктары бузулуп жатат деген жүйө менен кышкы олимпиадага дипломатиялык же расмий делегацияны жөнөтпөй турганын билдирди. Ал эми Жаңы Зеландия бир нече себептерден, анын ичинде коронавирус пандемиясынан улам Пекинге расмий делегациясын жөнөтпөй турганын билдирген. 24-кышкы олимпиада оюндары Пекинде 2022 жылы 4-февралынан 20-февралга чейин өтөт. Олимпиадага Кыргыз өлкөсүнүн атынан азырынча бир гана спортчу жолдомо утту.